Биз болсо Кыргызстандагы бир уникалдуу жерге, тарыхый жерге, өзгөчө бардыгыбызды баягы суктандырган, кызыктырган жана дүйнө элин тамшандырган бир керемет жерибиздин кичинекей тарыхына токтолууну туура көрүп турабыз. Мына ушул өңүттө, мына ушул багытта сөз кылабыз жана алдыда бул тууралуу кызыктуу маалыматтарды дагы аласыздар деген ойдобуз. Ал үчүн бүгүн биз студиябызга конокко Евразия экономикалык шериктештигинин ардактуу атуулу Максат Жээнәлиев агайыбызды чакырганбыз. Саламатсызбы агай? Кош келиңиз. Кош келиңиз. Эң алгач эле мына ушул сизди тааныштыруудагы баягы даражаңыз мага кызыктуу болуп атат. Экономика Евразия экономикалык шериктештигинин ардактуу атуулу деген наамды кандайча алып калдыңыз силер агай? Ушундан кеп баштап бериңиз. Эми токотор жерин айтканда мен өзүм деле билбей калдым. Кандай болуп мага ошол ыйгарылды. Себеби өткөн жылы ноябрда ошол жылда баштап ошол мен иштеген адресиме ошол мындай суроо келип түштү да. Силер ушул жака көрсөтүлүп атасыңар деген. Мондай мондай данныйларды бериле деп. Анан ошол менен ошол Москвада келди. Анан ошол менен биз данныйларды бердик. Тигинтип 3 ай 4 ай өттү окшойт. Анан ошол бир убакта сиздин баскан жолуңуз анан өзгөчө белгиленген жери республикага инвесторду тартуу боюнча ошол аракетим бааланган экен. Анан эми мен ошол токенде жаштайымдан иштегендик бул дагы негизги маселелер болгон экен. Анан ошол менен карап анан быйыл 19 жылы 17 мартта ушул жакта Москвада берилди да табылды. Жакшы. Анан агай биздин улуттук балуктарыбыздын бири болгон бул саймалуу ташты ЮНЕСКОга киргизүү боюнча демилгени көтөрүп чыккандардын бири катары айтып кетсеңиз эми. Эми бул өзү өтө чоң дүйнөлүк масштабтагы биздин тарыхый жерибиз да. Ооба. Ошон үчүн бул менин ушул билишимче бул мировой история же дүйнөлүк тарыхта да орун алган. Бул изилденген бул даже 1917 жылкы жанагы революцияга чейин изилденип жанагы орустардын ошол военный аскерлеринин жардамы менен Плосковский деген ушул кызыккан археолог кызыккан бир өзүнчө инсандар тарабынан такталган деген маалыматтар бар да бизге чейин. Анан бул тилекке каршы дүйнөлүк тарыхта кандай деңгээл менен кандай мындай материалдар менен баары орун алган бизге анчейин ушул изилденип такталып мындай ачыкка чыгып элге ушундай болуп эметкенин көрө элекмин да. Анан кийин союздун учурунда ал ошол райондордун жана территориялык административдик бөлүнүштөрүндө ушул кээде ошол өзгөнгө жакын болот Сузакка жакын тоостору ошолордун ортосунда жүргөн маалыматтар карталардан биз ушуну көтөргөндө байкаганбыз. Анан акыркы мезгилде ушул тоосторого кирип ошо 40-жы жылдардын этегинде согуштан кийинки жылдары менин билишимче ушу 49-у болуш керек эле өзгөнгө ошол бир 49 жылга арендага берилген экен. Жанагы мал чарбасы жагында пайдалануу багытындачы ушундай маалыматтарды биз тактадык. Анан карабайсыңарбы ошого чейин эч кандай мындай ушундай уникалдуу десек болот дүйнөлүк деңгээлде да ушул жер ошол мал чарбасына багытталган жер катары пайдаланып келген экен да. Анан 98-97 жылдары мен ошол Тоосторо районунун акимиятында акимдин орун басары кызматка барып калгандан баштап ушуга кызыга баштадым. Ошентип муну көтөрүп чыктык да. Кайсы жылдары болуп калат ошол агай? Ошондо 98 жылы. Ошол жылдан бери? 98 жылы көтөрүлүп бул жерде ошол келген кишилер ошо катышкан кишилердин сүрөтү турат саймалуу ташты. Ортодо 98 жылдан бери. Ортодо мен бул акимдин орун басары дагы бир да Арын Кодоев иштеген анан бул художник бияктан барган Маленкул Фавакир дейт бул раматлык болуп калды бул вечерний Бишкектен барган бул ата эл өкмөтү Максат ушулар менен отуруп кеңешүү мезгили тартылып калган экен ушуну мен аябай эме табирик сүрөт көтөрүп жүрдүм эле жоготпой
Ошондон баштап анан биз жанагы эми өзгө менен түзүлгөн договор келишимге киришип, бияктан архивден таап дегендей анан ал чыгып биздики экенин далилдеп, анан ошол жылдан биз кайтарып алдык. Тиги баягы мал чарбасына ылайыкташкан категория статус менен кеткени менен биз кайтарып алдык дагы. Анан эгерде өзгөн районун айттык, эгерде ошол керек болсо силер анда бир малга мончадан акча төлөп арендага беребиз деп. Анан биз ошондой кылдык да. Бирок ал баа жогору болчу, ошон үчүн алар сылык айттык, сылык алар баягы бөлөк жака кетишти. Анан ошентип ошондон баштап анан биз рекреациялык жолго өткөрүү, ушуну багытка өткөрүү боюнча анан кийин аракет кылып, негизи Саймал таш коругун түзүү боюнча анан өкмөткө тийиштүү жерге кайрылып, анан ушу демилге көтөрүп, ошонун чек арасын аныктап, мен өзүм барып келдим. Ал кезде ошол телевидение баягы жаңы тарап тигинтип жана көтөрүп жүргөндөр. Жаңыдан уюштурулду эле ошондо Осмон Чекиров деген ошол телефондор боюнча отделдин башчысы эле Раматылык ошону ээрчитип, Бекенеев Жумагул деген ошол жерде туруктуу жашаган кишилерди ээрчитип, анан жол кылып, анан жолду көргөзүп барып көрүп тартып, анан ошол жерден көрүп, ошо биз барсак ошол жерде Ош университетинин студенттери практикада жүрүшүптүр. Мен өтө ыраазы болдум, ошол мугалим жүрөт, тааныш ушул жерде 3-4 курс окшойт. Ошолорду изилдеп, тазалап, ушул көмүлүп калат кээ бир ташты. Канча кылым? Мына бул биздин заманга чейинки 2000-3000-1000 жылдарда ушунча узак убакытта пайда болгон сүрөттөр болот да, жашоодо бул жашоо көрсөткөн тарыхтан тарыхкаа анан ошол эле көмүлүп калат, ушуларды тазалап жүрүшүптүр, абдан ыраазы болдук. Анан ошолор айтып калды, ушул эң өкүнүчтүү жери мал жайылып ушул туяктарды таштын кыртышын баарын ушул могу кыртыш да могул ушунун баарын тең малдын туягы тийгенде ушулар оңуп коруп сына берет экен депчи. Ошон үчүн мал кирбесе жакшы өрөтө деген сөздөрдү айтышты да. Анан биз дагы ошол мезгилде ошол аракет кылып аткан эмеге бул эми маалымат кошулуп ташыл болду. Кошулуп ташыл болуп анан кийин ушул жанагы акыры 2001 жылы ишке ашты да. Жакшы. Эми бүгүнкү күндө мына ушул ЮНЕСКОнун тизмесине киргизүү үчүн, дүйнөлүк адамзаттын баалуу мурастарынын тизмесине киргизүү үчүн аябагандай иш аракеттер жүрүп аткан экен. Бирок буга эмне тоскоолдук жаралып атат баягы азыр ошол тизмеге кирбей атканына? Себеби өзүбүз айткандай бул дүйнөлүк деңгээлдеги бир уникалдуу жер болуп атат. Эми менимче, менин көз карашым боюнча биринчи алганда ушуну тийиштүү адистер толук изилдей элек да, маалыматтын аздыгы. Биз дүйнөлүк тарыхта орун алгандай эле ушул жыргап жүрөт окшойбуз да. Мен болгону ушул окуп жазып аракет кылган мезгилде Агафонова деген кичинекей эле ушундан да кичине китеби бар экен, ошондо жазылган экен. Андан башка маалыматтар кичинеден кичинеден ар кайсы тарыхтарда үзүндүлөр сыяктуу да. Ошон үчүн мен мында көчөдөн деле өтө деле, жок болсо китепканалардан, тияк бияктан мен эми мүмкүн бардыр ошол учурда мен тапкан эмесмин да. Анан отуруп отуруп эле моореки тогуздуруп эле 65 жылдыгында мен 2001 жылдары анан ушул китепти жазып ошонун баш жагына ошо Саймал таш жөнүндө киргизгем. Ошо кандай кайсы жылдары петроглифтер кандай түзүлүп калган, тигиндей мындай дегендерди киргизип, анан ошол тогуздуруп өрөөндө дагы жаштар же башка адистер чыкса бир кичине шык берип койсомбу деген ой менен экинчиси 65 жылдык тогуздуруп районунда эмнелер бар экенин баягы даңазалоо иретинде республиканын бардык жагына жазылган китеп эле да. Анан ошол материалдын аздыгы. Экинчи, негизи эми кандай биздин мамлекетте кандай жакшы нерселер тарыхый болобу, башка жаратылыштар болобу, ушуну колдоо көтөрүш үчүн өкмөттөн биринчи ушул колдоо керек. Түздөн түз ушул карап өзүнүн иш планды киргизип, эмки жыл эмне болот, наркы жыл эмне болот деген сыяктуу пландар болот да. Ошого киргизип, бул экинчи менин оюм. Үчүнчүсү финансы. Адамдар кыймылдаш үчүн бирдеме керек да. Анан жалаң эле спонсорду карап отура бергенде болбойт экен. Мен өзүм спонсор болчумун ошондо. Мен анда Макмал комбинатында ошол зам директор болуп иштедим акимияттан кеткенден кийин. Ошол кезде айлыкты жакшы алчубуз. Анан ошонун эмеси менен ушу китептер чыгып, анан жанагы иштер жазалып, анан бияктан мен ушул багытта Ташиев Жумагул деген, мүмкүн билесиздер,
Саймалташ галереясын ашты көрсөң. Ошол жигит ал партияга алып келип, ошоокту карап барып сүрөткө тартып алып, анан ошону карападан ушул кезде жазып берет. Жазып берет. Могу жерде ассамблея народов Кыргызстана деген здание бар. Ошон бурч күнбатыш жагында бурчунан орун алган. Ошол жерде реклама кылып мен кээде барып калчумун, барганда ошол жерде чет элден келген меймандар ушу топ-топ болуп кирип кызыгуу менен сатып алып анан эми тилекке каршы ошону кийин Ораев тиги министр болгондо жоюп бөлөк жака кетиргенге мажбур кылып коюптур. Азыр Уста деген Бишкекте завод бар Фучукте. Ошол жерде бир жерде секте отурат экен да. Мен издеп таап алдым. Анан бул дагы реклама болчу да. Бул да изилдөө, кеп чет элдиктер сатып алса көрүп алып келет, ушундай жер бар экен тарыхый деп. Кийин дагы көп келет эле да. Мисалы сатып алганда 5-6 киши болсо, кийинки жылы 20-30 киши келмек, ошону көрүпчү, барып көрүп келишти. Бул дагы бир жакшы ырыс чагыры да. Анан мен ойлойм ушундай себептерден улам ушул ЮНЕСКОго жете албай атабыз деп. Анан бул ЮНЕСКОго чыккан ушул Кыргызстанда бир менин курсташым бар, Асанбек Токтогулов деген. Ушул жана Боз үй, Сулайман тоосу, Манасты изилдөө боюнча чоң иштер жасап, ошол жерде 2007-2008 жылдары ЮНЕСКОнун Кыргызстандагы бир кандайдыр бир эмесин ачып, не деп койсок, штабын деп коебуз, ушундайын ачып ушул аракет кылып жүргөн. Анан ошол менен да ушул иште аралашып, ага да мен кайрылып ушуну бир эме кылбайлыкпы, мындай ушул деңгээлге алып чыкпайсың тигинин артынан эле дегендей демилгелер айтылып келатат ушул убакка чейин. Анан өткөн жылы болуш керек эле Кыргызстандын археологу бар Кубат Табалдиев деген, ал экөөбүз чогуканбыз. Биринчи кесибим тарыхчы, анан ага да жолуктум. Десек Максат Сулайбекович, ал жерде Саймалы таштан башка пирамида табылды жакында деп ушуну айтып, анан мага эме программасын берди. Ушундай кыл, анан мен жардам берейин. Эми ушул аракетибиз болуп жүрөт да. Бирок бул жерде мен баягы түздөн түз ушул тийип качып жүргөн сыяктуумун да. Мындай жерден себеби менин өзүм өндүрүшүм Тоо Кен жагында. Ошон үчүн бияка бир туруктуу бир топ керек. Эми Тоогустроонун жаштары бар, билим тиреги деген. Ушул жерде студенттер келип бүтүп кетти, ошого ушу аракет кылып жүрүшөт. Мага келип сүйлөшүп, мен аларга ошол Кубат Табалдиевдин программасын берип, ушуну ушу мындай кылгыла деп. Андан кийинки мезгилде 3 жылдан да ашып кеттиби деп калдым. Ушу Чынара Итугулова биринчи радиодо иштейт. Ушул аракет кылып ушул жанагы Саймалы таш жана фольклордук ансамбль түзгөндө ушундан экен да. Баягыда өткөндө жолугуп сүйлөшүп эметсек, ошол ушунун атынан ушунун атын чыгарып, анан Саймалы таш деген эмне экен деген элдин кызыкчылыгын тартып алып, ушуну ушуяка алсамбль деген топ болуп жүрөт. Демек пропаганданын бир жолу. Бул пропагандага дагы ошол Саймалы таштын баягы ЮНЕСКОнун тизмесине кирип калышына бир түздөн түз жардамчы боло алат деген. Мен ошентип ойлойм, башкасы кандай экен, менин оюм ошондой да. Анан ушу Токтогулов да ушул тартып, анан кичине баскан турган деген каражат чогултуп, анан министерстволорго коюп дегендей ишти жүргүзө турган топ. Ушу башчылык койсо жасайт эле да ошол аракет. Келиңиз ага, эми кыргыз элине каалоо тилегиңиз. Кыргыз элине эмне каалоо тилегим, ушул баары адам болгондон баарыбыз эле белгилүү да, тынч бололу. Эң негизгиси ден соолук болсо анан жашоо болот, ден соолук болсо карым катнаш болот, ден соолук болсо мооракиндей силер көтөрүп аткандай нерселер ишке ашат. Ошон үчүн ден соолукка да тилем, тынчтыкка да тилек, анан ынтымактуу болсок, өтө мактана берүүчүлүктөн качсак, өзүбүз төмөн жакта жүрөбүз, бирок такыр таптакыр бөлөк жакты сүйлөйбүз. Ушулардан качып бир ойлонгон келечекти жөн эле сөз жүзүндө айтып коюп иш жүзүндө аткарган ушул мамлекет болсок деген тилегим бар. Жакшы, кабыл болсун дейли. Айтканыңыз келсин, сизге дагы ийгиликтерди каалайбыз.
Анан дагы буйрса келечекте мына ушул Саймалуу таш бир ЮНЕСКОнун тизмесине кирип дагы бир кубаныч алып келсин дейли. Жана жогоруда айтып өткөндөй эле дагы изилдене элек иштер көптөп калдыңыз. Ошонун баардыгы тең чыгып бир тарыхтагы маанилүү табылгалардын катарынан орун алса экендигин тилекте айталы. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто Евразия экономикалык шериктештигинин ардактуу атуулуу Максат Жээнәлиев агайыбыз болду. Жогоруда айтып өткөндөй эле мына ушул Саймалуу таштын айланасында жүрүп жаткан аракеттер жана аны ЮНЕСКОнун дүйнөлүк мурастар казынасынын тизмесине киргизүү үчүн көрүлүп жаткан кадамдар тууралуу дагы азын-улак маалымат алдыңыздар. Буюрса, бул келечектин иши, дагы алдыда кубанычтуу кабар менен тең бөлүшөбүз деген ойлорубуз бар. Ал эми биз алдыга сапар алабыз, кайрадан эле сиздер үчүн жагымдуу музыкалык чыгарма ыр белек катары тартыланат.